Саламатсыздарбы, эжекелер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биздин мугалимдерби? Биздин жалпы имарат 500 орунга ылайыкташтырылган, үч этаждан турат. Жана ошондой эле кошумча футболдук, волейболдук аянтчалар каралган сырткы тарабында. Жана ошондой эле мектеп өзү негизинен эки блоктон турат. Бисмилля рахман. Алтынбек Хусейнович, келиңиз. Опа. Урматтуу мекендештер, Москва шаарынан Кыргызстандын бардык аймактарына жүк ташуу кызматы. Үй тиричилик буюмдары, шаймандар, кандай гана жүктүн түрү болбосун, арзан баада, каалаган өлчөмдө, ишенимдүү жана өз убагында жеткирип беребиз. Жүктөр Москвадан Бишкек шаарына келип таратылып, андан бери Ысык Көл, Жалал Абадка, Ошко келип, Баткенге да жөнөтүлөт. Москвадан Кыргызстанга аптасына эки жолу жолго чыгабыз. Сиздин жүктөрүңүз биз менен ишенимдүү жана тез жетет. Мына, бисмилля рахмани рахим, ушул Ак жол той мектеп болсун эми. Келиңиз, агай, келиңиз, агай. Мына, кел, мына, келиңиздер. Мына, бүгүн абдан бир жагымдуу жаңылык болуп атат. Кудай буюрса, ушу Жолон Мамытов атындагы мектепке бир ири, заманбап кошумча корпус баштоо алдында турабыз. Бул эми бир гана бүгүн жөн эле мындай пайдубал салуу эмес, бул бүгүн келечекке, балдарыбызга салынган бул чоң инвестиция. Быйыл Ош шаарында бир жылда башталган курулуштар, жалпы социалдык объектилер, бул саны 15ке жетип атат. Президентибиз Садыр Нургожоевичтин демилгеси менен Ош шаарына, билесиздер, 10 мектептин, чоң масштабдуу 10 мектептин курулушу башталды. Ушул биздин шаардык мэриянын капиталдык курулуш башкармалыгы аркылуу дагы үч мектеп Ош шаарына, ошондой эле дагы бир бала бакча ашканасы менен дагы бир имарат, мына ошентип 15 имаратты бир учурда баштап отурабыз. Бул абдан өлкөдөгү экономиканын өсүп атканынын, социалдык объектилерге, билимге басым жасап аткандыгынын чоң белгиси. Ушул жерден бир билимдүү, Кыргызстанга кызмат кылган, мекенибизге кызмат кылган, шаарыбызга кызмат кылган билимдүү бир мыкты балдар тарбияланат деп ойлойбуз. Кудай буюрса, ушул мектептин кошумча корпусун ийгиликтүү аягына жеткирип, каражаттары өз убагында бөлүнүп, ушул биздин ушул жердеги жалпы элибиздин, биздин келечек муун жаштарыбыздын окуу шарттарын жакшы кылып түзүп берип, ушу балдарыбызга жакшы көңүл буралы деген ниеттебиз. Урматтуу Төлөкөн айылынын тургундары, мына быйыл Төлөкөн үчүн ооматтуу жыл болуп атат. Кудай буюрса, Гапар Айтиев мектеби, Жоло Мамытов мектеби бүгүнкү күндө жаңы корпустар салынып атат. Кудай буюрса, ушул жердин ачылышында, ушул жерге балдар келгенде сүйүнүчүбүз менен ушул жерде отуруп, кол чаап отурайлы. Элиңе, журтуңа дайым ак эмгек кыл. Рахмат, ага. Сенин эмгегиңди эл бааласын дайым. Рахмат. Мынау сенин ниетиңдин туурулугу, мына келип эле, мына эртеңки күнгү биздин келечегибиз, бала чака, небере чеберелерибиздин келечеги, заман ушулардыкы. Ушуларга ушу жакшынакай мектеп салынып атат. Силерге күч кубат, дайым жакшы иштер боло берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, рахмат.